Жакында эле интернетте блогер Айжан Асемованын телеграмдан акча табууга жардам берем. Тезирээк шилтеме аркылуу өткүлө деп сүйлөп жаткан видеосу тараган. Ал видеодо блогердин жүзү, үнү өзүнүкүнө абдан окшош. Привет, ребятки! Я создала этот канал, чтобы помочь всем желающим жить той жизнью, о которой они мечтали. Бирок Айжан Асемова инстаграмдагы жеке баракчасында аталган видео алдамчылар тарабынан жасалган дипфейк экенин айтып, анда айтылгандарды жокко чыгарган. Дипфейк бул жасалма интеллектти колдонуп, жүздөрдү жана үндөрдү алмаштыруу менен реалдуу видео, аудио жана сүрөттөрдү түзүүгө мүмкүндүк берген синтездөө технологиясы. Ал жада калса адамга каалаган нерсесин сүйлөтүп бере алат. Барган сайын жасалма интеллекттин мүмкүнчүлүктөрү аны менен бирге сапаты дагы жакшырууда. Бирок ошол эле мезгилде жасалма интеллекттин жардамы менен элди алдап тоногондордун саны кескин өсүүдө. Onfido технологиялык компаниясынын отчетуна ылайык, дүйнө жүзү боюнча 2023 жылы башка жылдарга салыштырмалуу дипфейктердин жардамы менен жасалган алдамчылыктын саны дээрлик 31 эсе, же башкача айтканда 3000% өскөн. Компания көрсөткүчтүн кескин өсүүсүнүн себебин арзан жана жөнөкөй онлайн тиркемелердин көбөйүшү жана генеративдик жасалма интеллект системаларынын болушу менен байланыштырат. Ар кайсы өлкөлөрдө белгилүү саясатчы, ырчы, актер, блогер айтор элдин ишенимин жараткан адамдарды каалагандай сүйлөтүп, аны түрдүү максаттарда колдонушууда. Мисалы, мындан 3 ай мурун Казакстандын президенти Касым-Жомарт Токаевдин казакстандыктарды Илон Масктын жаңы инвестициялык платформасына инвестиция кылууга чакырган видеосу тараган. Бир караганда видеодо чын эле Токаев сүйлөп жатканына ишенүүгө болот. Бирок чынында бул жасалма интеллекттин жардамы менен жасалган дипфейк. Илон Маск и я лично приглашаем вас присоединиться к этой уникальной платформе. Дипфейкти аныктоо үчүн видеодо кыймыл учурунда адамдын жүзү өзгөрүп жатабы же жокпу көңүл буруңуз. Эгерде сүйлөп жаткан адамдын бети өтө жылмакай болсо, түшкөн көлөкө адамдын дене түзүлүшүнө дал келбесе, чачтары табигый көрүнбөсө, көзүн ирмебесе, анда анын дипфейк болуу ыктымалдуулугу жогору. Дипфейкти айырмалоо үчүн атайын программалар да бар. Алар сүрөт, видеонун чын экенин же жасалма интеллекттин жардамы менен даярдалганын аныктап берет. Эгер сиз белгилүүлөрдүн күмөндүү нерселерди жарнамалап жатканын же чындыкка таптакыр дал келбеген маалыматты берип жатканын көрсөңүз, анда сөзсүз түрдө ал адамдын расмий баракчаларынан маалыматты тактоого аракет кылыңыз. Алдамчылардан сак болуңуз.